Ассалому алейкум, Мекендеш Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылыш сиздерге пенобетон боюнча кичине маалымат беребиз. Анан телефон номерлерди калтырабыз. Эгер кылдырам дегендер болсо, ушул азыр номерлерди, адрестерди калтырабыз, ушул номерге байланышсаңыздар болот. Биз азыр Кадамжайдан тартып атабыз. Кадамжайда эки контейнерди кичине чоңойтуп туруп, кеңейтилип эме кылынган, уланган. 63 квадратка азыр где-то 6-7 сантиметр калыңдыкта куюлуп атат. Мына тез кабарда көрсөткөн пенобетонду мен өзүм да кызыгып жүрдүм эле, азыр мындай реальный өзүм көрүп атам, мындай пенобетон экен, жеңил отурат экен. Бирок мындай колуңду кургагандан кийин колуңду үстүнө койсоң, тапты кайтарат экен да, мындайча айтканда, зак эмес экен. Анан бул жерге азыр, бул жерде 63 квадрат метр, калыңдыгы 6-7 сантиметрден. Анан бунун кеткен чыгымдары, бир квадратыны кызмат акысы 150 сомдон башталат экен. Сиздер калыңдыгыга, канча калыңдык кыласыздар, ошого карап кете берет экен. Анан онун ичиге фиброволокна менен пенасы ошонун ичиге кирет экен, кызматынын ичинде. Анан мынандай пленка деп коет экен. Пленканын аты эмне дедиңер? Мынандай аба өткөрө турган өзүнүн пленкасы бар экен, ошону өзүңүздөр, заказчик алып берет экен. Андан сырткары кум менен цемент алып берет экенсиздер. Ошондо азыр 63 квадратка 1 тонна 800 цемент менен бир портер кум кетип атат. Анан мына пленкасын алып берди, ошондо 14 000. 2 тонна цемент 14 000 болсо, где-то 15 миңдик, 15 000, 16 миңдик материал кетип атат да азыр. Андан сырткары кызматы бар, ошо кызматы менен ар жердин расценкасы ар кандай, ошол эмеде эме кыласыздар. Мынандай өздөрүнүн аппараттары бар экен, компрессор. Ушулдан үч этажбы, төрт этажга чейин булар шлангалары менен давление менен айдап берет экен. Мына суюк болот экен, мына ушинтип эле куят экен. Бул 2 саатта суу сырыгып бүтөт экен, 4-5 күн, бир жумада уже курук болуп, үстүдө кадимкидей басса боло берет экен. Мына адреси: Ноокат району, Төлөс айыл өкмөтүндө Эрлан деген баланын старший, ошого эме кыласыздар. Азыр мен сизге адрестерин айтам, номер, телефон номерин калтырам. Ошо кызыккандар ушул номерге байланышсаңыздар болот: 0773 79 12 01. Дагы кайталайын: 73 менен 79 12 01. Ушул номерге Эрлан деген балага чалып, заказ кылсаңыздар болот. Ар региондо өзүнүн балдары бар экен. Сиздердин эмеңиздерге туура келсе, заказ кылып кылдырсаңыздар болот. Ар кимдин чөнтөгүнө жараша кылат да, ошого өзүңүз дагы ойлонуп көрүп кылдыра бересиздер. Ошол, туугандар, биздин каналга катталышты унутпаңыздар, лайктан басып коюңуздар, бөлүшүп коюңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.